Ассалому алейкум, таш көмүрлүк жердештер! Сентябрь айында топтолгон каражаттан чакан видеоотчет. Сентябрь айында 41 193 рубль топтолду. Андан страховкага 4000 рубльду алып калдык. Бүгүнкү күндө 36 400 рубль бар страховкада. Андан сырткары Москва шаарында топтолгон каражат ушул октябрь айына чейин 83 746 рубльду түздү. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, буга чейинки топтолгон каражатты Таш Көмүр шаарына которгонбуз. Ал акчага, буюрса, Таш Көмүр садака биримдиги жетим жесирлерге, аз камсыз болгон үй бүлөлөргө там алалы дегенбиз. Ошол тамды алдык. Ошол сиздердин салган садакаңыздар менен. Сиздерге баардыгыңыздарга Алла Таалам ыраазы болсун, ошо сиздердин кылган садакаңыздарды кабыл кылган болсун. Буюрса, жакынкы күндө Таш Көмүр садака биримдиги дагы бир үй алганы жатабыз. Ошол үйгө дагы кайдыгер карабай салымыңыздарды кошуп турсаңыздар, өтө сонун болот эле. Сиздерге чоң рахмат дагы бир жолу. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.